Эненин ичинде бала 5 айлык, 5 айлыгында чарчап калса, бейиште болобу? Быйыл былтыр Египеттен китеп көргөзмөсүнөн 22 же 23 айта 20 томдон ашык китеп бар. Муснадул Баззар деген. Өтө чоң хадис китеп. Ошол жерде хадис келет, бул сахих ишенимдүү хадис. Ва инна сиқта ла яжурру би сарару уммихи илал жанна. Хадисти карап коюңуз. Боюнан түшүп калган бала кыяматта энесинин киндиги туташ болот го. Адатта курсактын ичинде киндиги үзүлө элек болот. Ошо киндиги туташ болуп бойдон түшүп калган бала ушунчалык хадисте айтат, эненин киндигинен кармап бейишке тартып кирип кетет, шапаат көрсөтүп дейт. Сахих хадис. Анткени бала, балада кемчилик жок. Бул Кудайдын бекиткен тагдыры. Бала ал периште сыяктуу күнөөдөн таза. Иншалла, иншалла кыяматта колдоо көрсөтөт. Бирок балам колдоо көрсөтөт экен деп намазды дагы, орозону дагы, таалим тарбияны да жыйыштырып койбош керек эмес. Эне ошо аракет кылыш керек. Бул бир чети сүйүнчү катары. Туурабы? Ошондой бар. Иншалла, иншалла. Анан жаш балдар Бухари Муслимден хадис келет. Мусулмандардын жаш балагатка жетпей өлүп кеткен балдары бейиште чымчык болуп учуп жүрүшөт дейт. Иншалла. Аллахым ыраазы болсун. Сиз өзүңүздү аракет кылыңыз. Ассаламу алейкум депсиз, алейкумду туура жазыпсыз. Ассалам дегенде могул жерде синдин үстүнө таштет коюп коесуз, бияка мындай коюп коюпсуз. Хамзатыл ката кылыпсыз. Алифти жазасыз, ламды жазасыз, анан синдин үстүнө таштет коесуз, э? Сизде лам калып кеткен. Ошол могул жерин хамзаны өчүрүңүз, бияка ламды кошуңуз. Ошого карабай, ошого карабай. Сизге иншалла белегибиз бар арабча жазгандыгыңыз үчүн. Намахрам аял өзүнө чакырса дейт. Аллахтан корком деп барбай койгон адам кыямат күнү Аллахтын көлөкөсүндө отурат, ооба? Бухари Муслимде хадис келет, сахих. Сабатун юзиллухумуллаху фи зиллихи яума ла зилли илля зилла. Кыямат эч бир көлөкө болбойт. Алланын гана сый урматы болгон күндө жети түрлүү адам Алланын сыйынын көлөкөсүндө болот. Ошонун бири рожулун даатхи муратун заты мансубин ва жамал. Мансаптуу, бай, кадырбартуу, сулуу, өң десе чырай бар. Аял келип зинага чакырат арам мамлеге. Ал бала айтат, инне хафла, мен Алладан коркомун деп барбайт. Ошо Алланын көлөкөсү болот деген хадис бар. Түшүмдө мени бирөө чакырды эле дейт. Эми бул өңдө айтылган хадис да негизичи. Түшүмдө бирөө мени чакырды эле. Мен ушул машалла такыу адам экен да, эми такыу адам түшүндө да такыу болот, анан түшүндө да кыздарга кете берсем майли деп же мейли деп. Өңүндө деле ишенич жок да ал адамга. Түшүмдө мени бирөө чакырды эле, мен ушул фазилетке, фазилеткерлигим ушул соопко, жакшылыкка эргеше, ийлешейин деп барбай койгом. Мен ийлештимби же бул өтпөйбү дейт. Иншалла түшүңүздөгүн өңүңүздө кайталасаңыз өтөт иншалла. Иншалла түшүңүздөгүн өңүңүздө кайталасаңыз өтөт. Бирок кандайдыр бир деңгээлде сизде дагы такыбачылык бар, анткени түш бул өңдүн уландысы. Шейх Юсури 20 жылдан бери хадистен сабак берген устазыбыз бар, Египетте айтат. 20 жылдан бери эртең менен багымдаттан сабагын калтырган эмес ошол киши. Бухари Муслимде бир 10 ирет тегиретип сабак берип чыкты окшойт. Субхан. Бирок тилекке каршы Кыргызстандан аз балдар пайдаланып көбүнчө Малайзия, Индонезиялыктар көп алып кетип атат да кишинин элимен. Биз кыргыз байлар барго Кудай аман эле бололу бир нерсени акырына чыгарбайт экен бизди. Туруктуулук бизди аксайт экен да. Туруктуулук аксайт экен. Бир эки бала окуп жүрөт, Алла ыраазы болсун, бирок бир арман кыласың даттың деп анан устазыбыз бир гана күнү сабагын калтырды. Биринчи жеңебиз кайтыш болгондо балдар эми канча жыл бирге чогуу жашадык. Ошол келинчегимдин жеңелердин устазаңардын жаназасына катышайын деп гана сабагын калтырды да. Ошол устазыбыз айтат, момун адам өңүндө жашоодо канчалык такыба болсо, ошончо көргөн түшүндө дагы түшү чындыкка жакын болот. Баягы пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассаламды көрдүм десе же аалымдарды көрдүм десе ошол акыйкатка жакын болот, чынчылдыгына жараша. Иншалла, эми биз хадистеги түз маанисизге ээлешпейт, бирок ошону өңүңүздө кайталасаңыз болот. Эми өңүңүздө кайталаса экен деп күтүп жүрбөңүз, адам алсыз. Түшүңүздө го жок депсиз, өңүңүздө Кудай билет ал. 90-60-90 болуп турса шилекеңиз чууруп эришип кетпеңиз анан өзүңүз эле. Көз кысып баштап. Ошон үчүн адам башына сыноо сурабайт. Мына могу китептин ээси Чубак устазыбыздын устазынын устазы, элестетиңиз. Илимде санжыра бар да, Чубак устазынын устазы Саид Багдаш, Саид Багдаштын устазы Абдулла Сырачын Хусейни деген. Хусейн радиллаху ургуна барып такалат. Пайгамбар саламды неберелеринен чебере. Бул киши айтат, дубаны үйрөткөн, мен муну могу бештиги билбей беш хадисти кошкон. Керектүү 40 хадисти. Аллахумма акримна бидуни либтила, о Кудай, бизге сыноо бербестен сыйлай көр деген. Анткени биздин ыйманыбыз алсыз сыноону көтөрө албайбыз. Качан жолуксам экен хадистин фазилетине жетейин дебей эле Кудайым зинадан сакта деңиз, ошол эң жакшы болот. А сыноодон ээлүп эле ал. Бирөө тайып кетет, бирөө башка адам шайтаны жаман.
жана аял затын айттым. Бир ки шайтан барго, жин шайтан. Аузу биллахи мина шайтан ожим сеңиз качып кетет. Адам шайтан Куран окуусан окуп турсаңыз да азырып коюшу мүмкүн да. Иншаалла кандай бир деңгээлде өтөсүз да мындан кечиресиз. Ассаламу алейкум калыстар, Аллах сизден ыраазы болсун. Мен намаз окуганыма бир топ жыл болуп калды, бирок намаз окуп жатып адаша берем. Канчанчы рекет намаз окуп жатканымды билбей калам, ушундан кантип айрылсам болот, арылсам болот. Үйдөн окубаңыз. Бул бале үйдөн окугандан келип чыгат. Эркек адам мечиттен окуйт. Жамаат менен окусаңыз адашпайсыз. Анткени адашып атканда деле жаныңыздагы адамды көрүп эришесиз да, адашкан чакта деле. Көбүнчө намазда адашуу үйдөн жалгыз адат кылгандан. Бул бир. Экинчиси, көп адаша берсеңиз намазды баштан баштап окуйсуз. Так билбесеңиз. Анан могу китепте келет ыктыярдын биринчи томунда. Ин кана арада лаху аввала шаккин дейт. Биринчи ирет намазда адашса канчанчы рекет экенин билбей, мисалы куфтан. 3-бү 4-бү билбей атасыз. Бул биринчи ирет ушундай адашуу сезим келип атат сизге. Анда эмне кылат ал? Анда ал башынан баштайт. Башынан баштайт. Анан адаша берип көнүп калса эмне кылат? 3-бү 4-бү кайсынысы күмөнү көбүрөөк. 3-дөн 4 3 көбүрөөк окшойт, 80% дейдиги 20% анда 3-дөн баштайсыз. Бирок жанагы бул акыркы болуп калышы мүмкүн да, аттахият отуруп окуп турасыз акырында жаңылыш саждасын кыласыз. Анан 3-4 бирдей болуп калсачы минимумунан баштайт, бирок бул акыркы болуп калышы мүмкүн да, ар биринде аттахият окуп отурат. Мисалы караңыз. Бул адаша берет үйүндө окуп атат, апасын карайт экен, мешитке бара албайт экен. 3-4 экөө бирдей болуп атат. Анда шарият эмне дейт? 3-дөн башташ керек дейт дагы. 3-дө окуп бирок бул акыркы болуп калышы мүмкүн да. 3-дө да аттахият окугун дейт. Кийин 4-дө окусун, 4-дө да аттахият окуйсун дейт. Жалпысында бул 3 аттахият окуп атат. 2-де 3 акыркы болуп калышы мүмкүн этияттык үчүн. Анткени эмнеге? Акыркы каадага отуруу парыз болот. Акыркы каадага отурбай туруп кетсе намаз бузулуп калат. Ошондо 3 аттахият окуп атат, бирок акырында жаңылуу саждасын кылат. Түшүнүңүзбү бир тууган? Кудай эми адаштырбасын. Адашпаш үчүн эң жакшы тилиңиз зикир менен, даарат менен жүрүңүз. Анан намазга дароо келгенде азан чакырып камат айтылганда келбей, азандан келип намазды ойлонуңуз. Иншалла ушул нерселерди сактайт. Ассалому алейкум, үйлөнөйүн деп көп жерге жуучулукка бардым. Шарият жолу менен болсун деп кыздар менен сүйлөшпөй жүрөм. Бирок азыр диндар эле кыздар сүйлөшүп, кыз жигит болуп сүйлөшөлү. Менден талап кылып жатышат. Кандай кылсам болот, кеңеш бериңизчи деп. Эми андай сүйлөшөлү деген кыздарды диндар деп айтыш кыйын. Биринчиден диндар кыздар сүйлөшпөйт. Бул нике тобокелчилик. Өткөндө балким Аманет медиадан, Бактыярыбыздан уккан чыгарсыздар. Максат Тамулла шейхибиздин деги атасынын ошко барам деп бара албай калдым, сабакка жетишпей калат экен. Мен сабак калтырганды жаман көрөм. Жан чыкса чыксын, сабак калбасын да, кудай сактасын. Бул жан деле чыкпай турсун азыр эми. Сабакты албай турсун. Анан Бишкекте Куран окуткан барып калдык. Молдо Шакир деген намыл өткөн баткенден. Дамылан бул кишиничи таксырын бул кишини укканда аябай таасирленгенбиз да. Өмүр бою окуучулары менен жашап өткөн экен да. Той топурга барган эмес экен. Биз билбешибиз мүмкүн, сиз биз кыйынсынып атпайбызбы бүгүн, бирок ошондой устаздардын эмгеги менен биз намаз окуп атабыз ар себепкер болуп. Мен тойго барып калсам балдарды ким окутат? Анан ал кишиге адамдар келгенден биз го кээбирде мында бара бара акыйкатты таамай таамай айтып баратабыз го мурдагы жылдарга караганда. Бирок ал киши мындай экен да атат, болобу болот, болбойбу болбойт. Бирөө келип турду ошентип өлө тамак жебейт экен, бирок мажбурлап өлүп дигини ортого салып тамак берип аткан экен. Анан акырында Тамыла аялыма 3 талак берип койдум, эмне болот десе, эне эме болот деп жооп бергем дейт да. Катуу катуу элечи, сазайын берип эле жооп бергем дейт. Анан ошол шарият үчүн ачууланган булар. Шарият үчүн бирөө бүгүн бизнес үчүн ачууланат го, булар шариятты бекең бармагандар. Анан ошол киши Тажуддин деген шакиртине кызымды деп бир сөз баштаган экен. Устазым айтса жөн айтпайт деп аялын көрбөстөн туруп үйлөнгөн экен да. Эми бир коюп көрүп коюшсун деп, бирок устанын сөзүнүн урматы да. Ошон үчүн такыба кыздар, диндар кыздар биринчиден кыз жигит болуп сүйлөшпөйт. Сиздин теңиңиз чыгат. Ушундай издеп тапшыра албай атасызбы? Бизге келсеңиз. Бизге да келип калат кыздар. Чубак устаз келет эле, устаз жакшы жигит, биз дагы илим жолунда жүрөбүз, эч ким менен сүйлөшпөйбүз, ата энебиз уруксат берди, жакшы балдар болуп калса чыгабыз деген бар. Сабактайын, бизге кайрылыңыз бир тууган. Анан толуп кетпек эле, бир экөө эле. Сөгүнгөндүн күнөөсү экөө, экөө, күнөө, күнөө. Сөгүнгөндүн күнөөсү канчалык даражада күнөө болот? Көп сөгүнөм, чоң күнөө болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи вассалам эки сөгүнүп аткан адамдардын жанынан өтүп барып айткан. Рожуляни ятасаббан дейт, муслимде келет бул хадис. Айтат, сен бирөөнүн энесине тил тийгизип сөгүп атканда өз энеңди ошондой кылгандай күнөөгө батасың дейт. Элестетип көрүңүз, өз энеси менен жакындыкка барган кандай оор күнө, ошондой күнөөгө батасың дейт. Сахабалардын атын айтпайм, бирөө эми жаңыдан исламга кирип атканда бирөөгө тил тийгизип алган, пайгамбар салам угуп келип кыжаалат болду.
айяр тағу би өмеге, сен енесіне тіл тигіздің бі дейді. Азырқында емес, бүгін заманда емес. Башқача, мұндай өңін айтып қойғанда, қара долы аялдың баласың деп. Ошол өте чоңгүлө деп осылам ачусы келіп, сен башыңды жерге қойып, аны тевелетсең дал күнөдөн арыла албайсың деген да. Ошон үчүн сөгүнгөн чоңгүнө болот. Сөгүнгөн адамда иман конбай калышы мүмкүн. Этият болуңуз. Апамды аялымды дейт, аялымды. Аялымды кет үйүңө. Барып, жүрүп, келчи десе талак түшпөй рахмат дейт. Бул киная. Мон ихтиярдын 3-чү томунда келет, 2-чү томунда. Киная деген талакадагы тергей турган сөз, шилтеме. Талак бердим деген көтөт, бар үйүңө барып салып келчи, нефтенип калсын дегенге да өтөт. Бул учурда ниетке муктажбыз. Не талакты ниет кылдыңызбы? Мен үчүн жалган айтпайсыз. Кудай көрүп турат. Нени ниет кылгансыз? Талак ниет кылган десеңиз, бир байын талак түшүп калат. Байын талак өтө оор болот бул. Шариятта уруксат берилбеген сөз менен байын талак айткандык үчүн бул азыр аялын иддасы бүтө элек, 3 хайзы бүтө элек, кайтарам десе да кайтара албайт байын талакта. Аял ыраазы болуш керек. Бир талак берсе дагы кайрадан нике кыйылыш керек. Жаңыдан калың төлөп, махыр төлөп анан алат байын талакта. Бул талака да кетишет, кетиши мүмкүн, бул капага да кетиши. Ошон үчүн ниетиңизди сурайсыз. Ниетте талак айтсаңыз талак түшүп калат. Ражий талак сыяктуу, сорих талак сыяктуу, мен сага талак бердим, ажыраштым деп ачык талакты тойгуз, аныкы жеңилирээк болот. Аял 3 этек киргенге чейин кайтара алса болот эле. Бул сиздики болбой калат, оор болот. Кечиресиз. Устаз, атама кайненемди алып берсе болобу? Экөө тең бойдок болсо кантип айтыш керек эки тарапка дейт. Энесине кыз айтыш керек, атасына сыз айтыш керек, алып берип койсоңуз болот. Ошондо ата бала бири бирине үйлөнүп алган болот. Бирок азыр үйтүп деген бир бале бар, баягы дамылдарга шариятта туура жооп берсе кырсык издегендер барго. Ошон үчүн ортодо сый урмат калыш үчүн шариятта болот, болбойт деген сөз жок. Шариятта болот, бирок сый урмат үчүн дагы алысыраактан үйлөнгөн жакшы, туурабы? Анан элестетиңиз, кайнатыбыздын баласы отуруп алып, анан кандай бажалар көрсө баш кычышат болуп, анан ар кандай маанилер кетип калбаш үчүн сый урматты сактоо максатында алыстан үйлөнгөн жакшы. А бирок шариятта ошондой. Баягы эгиз эркектер эгизге үйлөнсө болобу деген маселеде да. Анткени атаңызга сиздин апаңыз бөлөк болуп атпайбы, туурабы? Мындай сый урмат жагында болгон эмес. Ошон үчүн баары бир эми алысыраактан үйрөнгө жетпейт сый урмат сакталыш үчүн. Ассалому алейкум. Менин кызым 9 жашта футболду абдан жакшы көрөт. Футболго мени бериңиз деп кулагымды жей берет. Медресеге барам дейт, эмне кылсам болот? Эми кыз киши футболго барганы негизи жакшы эмес. Анткени уят жерлер ачылат. Бизде эч бир жерде футболдо дүйнөлүк аренада көргөн эмеспиз уяттуу жерин жабы оюн айтылган. Ичинен кийип алса деле жанагы жерлери көрүнүп калат. Кыз кишинин уяттуу жери бул бир. Экинчи бул контакттуу вид спорта. Травма көп болот. Сүйлөп аткан бою кичинекей бирөө бар. Мурда ошо исламскийге тапшырганча футбол ойноп чере сиба тебем корон крученный тебемде отурат, буттарынын баары жаракат бар да. Эркек баш өзү менен буттарда жаракат бар. Элестетиң чере сиба жөн эле тепсең болбойбу дейм да. Сөзсүз чере сиба тебиш керек экен да эми. Бирок чере сиба тээп кол киргизген ырахаты бөлөк да. Ножницаны. Ошон үчүн биринчиси аял кишинин аурат ачылып калат, уяттуу жер. Экинчи аял киши назик болот, эртең травма болсо өмүр бою коркунуч бар. Өмүр бою коркунуч бар. Ал спортсмендердин өзү жанагы чыгыш үчүн канча деген машыгат кыйын бул. Кыз кишиге, кыз кишинин өзүнө жарашуусу бар. Жакшысы үй алкагында атасы менен ойноп турсун, ал кызыгыз үй алкагында. Мүмкүнчүлүк болсо өзүңүз ойноп туруңуз үй бүлөңүз менен. Барып-барып ал кызыгы калып кетет, анан кызды башка эмеге окуу жаатына киргизсеңиз, ошол башка өзүнүн шариятка ылайык түрүн алып кетет. Түшүнүктүүбү туугандар? Кыз киши үчүн футбол баары бир эртең ден соолугуна аярлуу болуп калат эми. Кийин күйөөгө чыгып күйөөсү менен жабык жерде ойносо, атасы менен ойносо, агасы махрамдар менен ойносо ал башка маселе. Бирок элдин көзүнө чыккан жакшы эмес эми. Элдин көзүнө чыккан жакшы эмес. Чоң рахмат дейт. Медресеге барам дейт, медресеге алып барыңыз. Медреседе кыздар өздөрү ойноп турса бир жөн, волейбол ойноп турса бир жөн, бирок жат эркектердин көзүнө чыгып жанагындай кылганы жакшы эмес. Барып-барып ал калып кетет эми. Кыз киши ошондой да. Кыз киши күйөөгө чыкканча топ тебет, күйөөгө чыккандан кийин мээсин, күйөөсүнүн мээсин тебет да. Ошон үчүн ал калып кетет күйөөгө чыккандан кийин ал маселе. Биз бала багып алганбыз дейт, туугандардан бирөөгө эмизгени мүмкүнчүлүк болбоду. Балабыз 6 жашта келинчегибизге кантип махрам кылсак болот? 6 жашта өтүп кетиптир да. Ал жана Манас эпосунда келип, анан Алмамбет сараласы менен Кытайдан келип, Кытайдын дубалын ашып өтүп, анан каныкей энеңиз келип, анан бир сүтүн берип, болду эми экөөңөр кандаш болуп калыңар, ал Манас дейм, ал өтпөй турган жери бизде. Ал 4 мастапта дагы табылбайт ал. Анткени Ханафи мастапта имам Абу Ханифа 2.5 жыл дейт, 30 ай. 2 шакирт 2 жыл дейт, имам Абиус, имам Мухаммад. Анан имам Зуфар 3 жыл дейт.
Шариатта ал 6 жаш чоң болуп кеттир. Махрам кыла албайсыз. Этияттайсыз. Балагатка жеткенден баштап кадимкидей энеси, эми ал бакмабы эле жакын бирок энеси шариат шариат болгон. О, бул бала молдокелдер арам ойлойт окшойсуңар. Жок, шариат шариат. Кандай ойлойсуң, чегараңды сакта деген сөз. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Бухарида хадис келет сахи. Араайтал хаму аялыма кайнеси кирип калат, кайнагасы кирип калат, кайнатасы кирип калат. Эмне болот? Жаш кайнатасы кирип калат дегенде алхаму маут ошол кайындардан өлүм келет деп жооп берет. Чегараны сакташ керек. Ошон үчүн мындай жолу бар да. 2 жашка чейин мейли имам Зуфардын сөзүн алып 3 жашка чейин эмизип койсо болот эле, бирок аялынан сүт келбей калса 3 жашка чейин. Аялынын сиңдилеринин сүтүн эмизсе буга деле баары. Дегенеси диги энесинин энеси эчеси болуп атпайбы, туурабы? Ошон үчүн ошондо болот эле. 6 жаштан өтүп кетиптир, эми болор иш болду, болой басканды бала катар багып чоңойтосуздар. Адал арам уят нерсени билген сайын эркек аялыңыз энеси жагынып жүрүш керек болот. Кечиресиз. Ошон үчүн өкүм бүт окуш керек. Бизде Кыргызстандын законунда баланы багып алуу өтө кыйын экен арзык шартта. Бир топ документтерди толтурат экен, анан биринчи кезекте мамлекеттик жанагындай сайттарда кыйналып калган балдарды алгыла дейт экен. Чындап эле ошону кыйынчылыкка турса ошолорду алган сооп болот, а башка балдарды алуу кыйынчылыкка турат экен. Бирок ошондо дагы өкүмүн окуш керек, шариатта дагы кандай деп. Ассаламу алейкум устаз, апам биздин урукта кыргызчылык бар дейт. Бул жанагы кудайга ширк келтире турган көз ачыктык. Биз кыргызчылык бар десек, казак бауырларыбыз бизде казакчылык бар десе, акажан бизде өзбекчилик бар, бизде неме дейсиз десе, башкалар ушинтип бар дей берсе эмне болуп кетет? Куллукум Бухарида хадис бар. Туура, биз мусулманбыз, анан кудай ушундай улут кылып жаратты, бирок кыйынсынуш үчүн эмес, жакшылыкты атаандаш үчүн. Түпкүлүгүндө диндин терең көз карашы менен караганда куллукум ли адам, баарыңар адам атага барып такаласыңар, ва адаму мин тураб, адам ата болсо топурактан жаралган дейт. Бул көз ачыктардын термини кыргызчылык деген. Теңирчилердик бул. Манас Касыйнова, көкө теңир анан дияк бияк деп эле. А менин баягы умурада айткан сөзүмчү, а мен ошол теңирчилерге айткан сөзүмдү адамдар бурмалап ишкен. Мындай бурмалапчы. Ассаламу алейкум устаз дейт, апам биздин урукта кыргызчылык бар дешет, көптөн бери өзү ооруйт, анан кыргызчылыгы бар жерлерге алып барып үйлөтүп, мындайча айтканда алардын тил менен айтканда ден салдырып келет, ошо окшош нерселерди кылсак кандай болот? Ширк болот. Ширк болот. Ачык динден чыгып кетиш коркунучу бар. Бул эми башка жерде эптейсиң, бул ачык эле айтылат. Бул чек ара кызыл, светофор жашыл, сары, кызылга келип калган чек болот. Ошон үчүн апаңызды алып барбаңыз. Апаңызды жакшы мусулман адамдарга барып ден салдырыңыз, умрага алып барып келиңиз. Умрага алып барып келсеңиз кызмат кылып, ошол жерде бир топ иманы күчөйт, күчөйт, анан андан келгенден кийин эс алдырыңыз. Мына могул жерде Воронцовко бар экен, баткак менен дарылай турган, көлдө жыргалаң иштеп калып тургара колдо. Менин ата энемди алып баргым келип жүрөт. Умрага алып барып дем салдыр, ошол жерге алып барыңыз, ошол пайда болот. Анан кыргызчылыгы барларга алып бара бербеңиз, ал ширк болуп калат. Ал көз ачыктар. Көз ачык болсо өзү эмне отурат? Адамдардын жыртык 500 сомуна муктаж болуп. Туурабы? Ал көз ачык эмес, көзү жабылган. Асылым устаз, мен баса албайм жума намазга. Мен баса албайм жума намазга, дайыма келем, бирок сырттан машинада окуйм, баян угам, баары угулат, жарайбы же киришим керекми? Мечке рахмат. Биринчиден тууганым, сизге негизи жума намазга келиш милдет эмес негизи, бирок эркек адам да баары бир келип ошо насаат угайын, иманымды өксө иманымды толтурайын деп келсеңиз, сизди жакшы адамдар мечитке киргизгени жакшы. Мечиттин ичинен даана укканыңыз жакшы, анан мечитке киргениңиз жакшы. Анан мечитте баягы кирип чыгыш сизге кыйын болуп калса, мечиттин ичи толсо сыртында бир жерде окусаңыз анда сиздики эсеп өтөт. Анда сурооңузду түшүндүм да. Анан дамылабызга мен берек берейинчи колум менен барып азыр дамылам. Балким сиздин урматыңыз менен биз иншаалла болуп кетерибиз, дамылам. Аллах ыраазы болсун, Аллах ыраазы болсун. Могу китеп токку дуба кылыңыз бизге. Калыс таксырды дубаңыздан унутпаңыз иншаалла. Кудайым баарыбызга ден соолук берсин. Бул өзүңүзгө албаңыз, эми Аллахтын сыноосу. Бир адам буту баспаган менен канча адамдын көкүрөгү жарды. Буту басып 6 санаман 360 мүчөсү тегиз болуп Алланы тааныбай жүргөндөр канча бир тууган. Алланын үйүнө бардык жерге барган. Бул кыргыздарын байып кетсе көтөрө албай калат окшойт көпчүлүгү. Парижге аялын алып барбай ошончо барып калыптыр эми. Азан калды диги жанагы эфиловый башняга ойношун алып барып ошол жерден атың өчкүр жанагы гүлүн берип сүйүүсүн билдирипчи.
Апаңды ажыл калпап сүйүүңдү билдирбейсиң бе мисалы да? Анан канча деген буту баскан менен көкүрөгү жарды адамдар бар, сиз бактылуусуз бир тууганым. Иншаалла Аллахтын сунуусу бактылуусуз. Ассаламу алейкум устаз дейт, бир суроо мени кыжаалап кылат. Келинчегим экөөбүз жашаганыбызга 20 жыл болду, ортобузда 4 бала бар. Бир күнү келинчегим мас болуп келип дейт. Балдарыбыз масты көрбөйт Египетте. Анан Кыргызстанга келип бирин экин масты көрүп аябай кыжаалап болушту да. Кудайым бир насип болуп ушул шайтандын жаман суусун эч ким ичпей оозун албай калса экен. Өзгөчө аял заты да. Бир күнү келинчегим мас болуп келип урушуп кеттик. Мен эшикке чыгып кетейин десем, ал мени биринчи талак берсең чыгасың деп эшиктин оозуна туруп алды. Сизге күчүңүз жетпейби аялыңызга? Мен бир жолу айтсам ага болбоду, дагы кошуп эки жолу айттым. Ошондон кийин жашап мурункудай эле жүрөбүз, бирок келинчегим дааватка алып барып, келиңизчи дегенден ошого жол жок деп алпар албай жүрөм. Бир чечимин чыгарып бериңизчи суранчу, Аллах ыраазы болсун. Оор маселе. Бүгүнкү күндө жеңебиз өткөн ишин өкүнүп тоба кылып Кудайдын астында чын дилден. Аракты оозун албай намаз окуй, мени дааватка чыгарыңызчы. Мени мешитке алып барыңызчы, мен тажадым ушундан. Эми азыр биз аялды беттен алып токмоктобой эле коелу туугандар, өтмө мааниде. Мындай жаман кылбайлы. Өкүнүп Кудайга тобонун эшигин ачып келип атса ким тыя алат? Ким тыя алат аны? Ким каршы чыга алат? Чында өкүнсө Ханафи мазхабтын көпчүлүк аалымдары мас адамдын тала Ханафи мазхабта көпчүлүгү сиз эми бул жерде сиз мас болуп аткан жок, жеңе мас болуп атат. Азыр молда шашпай туруңуз. Туруп алып мен бир жолу айтсам ага болбоду, дагы ошондой эки жолу айттым. Сиз мага жолуңуз куфтандан кийин. Мен шейхтерибиз менен чыгабыз, мага жолуңуз кандай айттыңыз? Жөн эле жеңем сураганда эмне деп жооп бердиңиз? Ошону териштирип туруп айтабыз. Териштирели, бул суроо сизде болсун. Териштирели, анткени ошол сөздөрдү териштиребиз. Ассаламу алейкум устаз, мен түшүмдү кыскача жазайын. Согуш болуп жаткан экен. Ат араванын үстүнө адамдарга жол көрсөтүп бара жаттым. Эки ты бара жаттым. Алдыман дарыя чыкты. Туман экен, наркы бети көрүнбөйт эле. Элдерди ошол дарыядан сүзүп өтүүгө үндөп жаттым. Өзүм дагы сүзүп өттүм. Өтсөм эле дарыянын наркы бети өтө кооз, айлана жапжашыл экен. Алдыман чубак устаз чыкты. Басып келип колуман азаматсың деген сыяктуу колумду кыса кармап кайта басып кетти. Биринчи согуш болуп жаткан, бул азыр биздин заманыбыз фитна. Фитна тополоң. Имандын согушу азыр. Кыяматка жакын эң чоң ийманы күчтүү ким болот? Ийманы менен өлгөн адам дейт. Кечинде мусулман болуп жатып, эртең менен ийманын сатып тирилип калат деп Бухари муслимде хадис келет. Шундай ийманга оор фитна. Бул туура эле. Ошондой азыр ийман. Иманды буза турган эмне деген оор фитна болуп атат? Анан адамдарга жол көрсөтүп арабанын үстүндө дегени, демек сиздин ыйманыңыз бар, азынолак илимиңиз бар экен. Араба адатта адамды коруйт да, демек сиздин ыйманыңыз, азынолак илимиңиз бар экен. Анан жол көрсөтүп жатканыңыз, сиз адамдарды жакшы үгүт насаат кылганыңыз. Анан дарыя адатта адам тообого ыктаганда суу тунук болсо, бул тообосунун кабыл болгону болот. Муну мен өзүм айтып аткан жокмун. Түш жөнүндө суроолор келе берип Египеттен окуп жооп бериш керек, тоюң менен күнөөкөр болосуң да. Ханафи мазхабта Таатирул Анам деген китеп бар. Анан андан чоң табиин Мухаммад ибни Сирин рахимахуллахтын Табиру Руя деп түш жоорган китеби бар. Ошондо айтат, тоба кылып аткан адам тунук сууну көрсө күнөөсүнүн кечирилип аткан белгиси кабыл болуп аткан дейт. Ал туман болуп атат. Туман жашоо туман. Биз билбейбиз да, түрүп бейшип тозокпу, жакшылык унутулабыз. Ар жагын өтсө жакшы болду деген сөз, жашыл чөп тобонун белгиси. Сиз ушул мусулманчылыкты, динди жакшы карманыңыз, иншаалла акыретте Кудай таалам даражаңызды көтөрөт экен. Ама аалымды түш көргөн чубак устазды, эми бул жакшылыктын нишанасы. Түшүм болуп кетти, түшү жүрүшкөндөн иши жүрүшөт деп бүт жыйыштырып салбаңыз. Бул тескерисинче кайрадан диндар, такыва болууга түрткү болсун сизге. Кечиресиз. Ассаламу алейкум, эркек балага мааниси жакта аттарды айтып өтүңүзчү, досум уулду болду. Атама жамаат менен дуа кылып коюңузчу, жаман суудан алыс болсун. Жаман суу деген аракты тергеп атат. Биринчи эң жакшы хадисте Бухари муслим келет. Ахаббул асма илалла Абдуррахман, Абдулла Алланын пендеси, Абдуррахман мээримдүү Алланын пендеси деген аттар булар эң жакшы аттар болот. Андан кийин эле пайгамбарлардын аттары, алардын көч башында биздин пайгамбарыбыздын аты Мухаммед саллаллаху алейхи ва саллам. Мухаммед деген ат өтө берекелүү ат болот. Пайгамбарыбыздын аттары Мухаммад, Ахмад, Мустафа, Махмуд деп. Андан кийинки даражалар пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам айткан бейиштеги жаштардын желегин көтөрө турган Азрет Хасан Хусейн. Мына ушул аттарды тандасаңыз жакшы болот. Эгер сунуш катары айтсаңыз, мен сизге Мухаммад деген атты сунуштамакмын. Анткени өзүм баламды Мухаммад деп ат койгом, бул пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам атына. Мухаммадтар көбөйсүн. Атабыз оозуна жаман сууну албастан, оозуна замзам ичип
ажы умрага барып замзам таркатып ушул мечиттен бата алып калсын. Телефондон айтылган үч талак ошол түшөбү. Шейх Мухаммад Кадри Баша 5 томдук жанымда жок азыр тилекке каршы. Ал ахкаму шарийя фил ахвалу шахсия. Нике маселесиндеги шарият өкүмдөрү деген 5 томдук китепте айтат, жазуу талак түшөт эки шарт менен. Ан якунал хатту мустабинан. Анык даана жазыш керек. Телефондон даана эле жазылат эми. Мындай жазганда почерк так болуш керек. Экинчи, бу анванатан адрестелиш керек. Эми телефондо адрес деп аялына жазып отпайбы? Аялына жазып, мен сага талак бердим деп өткөн чак менен анан таандык айтса талак түшүп калат. Анан жазуу менен түшпөйт деп өзүнө жол таба бербесин. Талак түшүп калат ошентип айтса. Бирок алар кайра эле жашап жүрүшөт, түшкөн жок деп ошол боюнча кимдер айтып коёсуз. Бул жерде дамылдалар бар. Ошол илимдүү устаздарыбызга, дамыларыбызга келип кайрылыңыз бул маселени. Анан дамылдарыбыз чечет. Эм дамылдардын илими күчтүү. Кокус бир нерсе болуп, сиз түшүндүрө албай калсаңыз, анда муфтиятка барышсын. Болбосо, биздин телефон бар, чыгыңыз. Бирок биринчи дамылдага келиңиз. Телефондон талак түшүп калат. Болгону кандай сөздөрдү жазды, ошону караш керек. Жөн эле талак десе, аны менен түшпөйт анда. Ассаламу алейкум рахматуллахи ва баракатуху. Биздин шаарга кош келипсиз. Аллах ыраазы болсун. Сиздин тамашалуу жоопторуңузду угуп, чубагаңыз устазды көргөндөй сүйүнүп калабыз. Күлкүлүү жоопторуңузду күтөбүз. Негизи башында мага көп айтышты, жаңы чыгып жүргөндө такшалып. Чубак устазды туура көп айтыңыз, эл муктаж эми. Болбосо ар жагында чыкпаса кантип айтасың аны? Бул убакыт менен такшалып келет экен. Өзү мындай жасалма эмес, учурунда такшалып чыгат экен, бара-бара ошентип чыга баштайт экен. Ошондо ал өзү ошондо элге укулуктуу болот экен. Канча чубак устаз сурап, көчөдөгү эле анекдотторду исламдаштырып эле айта бергендер болду, эми ал суу кечпей калат. Ал орду менен анан абалга жараша келет экен. Өткөндө сиз Аманат медиадан көрдүңүзбү, жокпу билбейм. Бирөө суроо берди. Элдин суроосун окуп бара-бара Аллах таала мындай бир эми мындай бир эме берет окшойт. Суроону окуган сайын мен билип каласыз да баягы адамдар менен жүздөшүп. Суроону чү деп бисмилладан кийин эле жазганымда аялынан духу түшүп коркуп турганы көрүнүп турат да. Мен ушундай дейт. Азыр эркектер минтип калган заман деп көрүнүп турат. Байкуш такыр духу түшүп калгандарынчы. Аны реабилитационный центрга бир ай жашаштырыш керек анын таксырлары менен. Сен эркексиң. You are men. No woman депчи. Сен эркексиң депчи. Ты мужчина деп ошондой кылыш керек. Ошол сыяктуу мындай бир тамашалуу жооптор болот кээде. Анан бүгүн дагы тамашалуу жоопторунун бири эжекелердин бирөөсү улам улам түштү бере берди бере берди деп түштүн баары илимдин баары эле түш жору менен өтүп кетпеш керек да. Бирөө айтат түшүм деле ушу жөргөмүштүн менен баса берет деп үйүңүздү тазалап койгуз анан өңүңүздө таза болбосо чүйүңүзгө жөргөмүш керет да дегендей да. Ошондой тууганым. Кийинкисин жооп бере берем иншалла орду менен келет. Анан тең салмактуулук болуш керек э. Мешитке кирсең эле ха-ха хи-хи уху болуп отурса да болуп кетпейт. Орду менен келет, орду менен чыгат. Ассаламу алейкум устаз, мен Максат Тамылланын баяндарын көп угуп угам, сиздин дагы баяндарыңызды угуп баштадым. Баян укканда ички дүйнөм менен берилип угам. Угуп жатып көздөн жаш агат, акыреттен эки тыгылас коркуп бул эмненин белгиси? Имандуулуктун белгиси. Куранда келет. Эми имандуулук дегенде охо мен угат экенсиз дегенде эмес. Мен укпай эле коюңуз негизичи. Жаңбаштык бирок бул дин маселеси дейли жалпы жанан. Дин маселеси. Куран, сүннөттү уккан адам көзүнөн жаш чыгып атса бул имандуулуктун белгиси. Куран Каримде айтат: "Айюхум задатху хадиги имана". Момундар Куран окуп, ушул аят кимдердин иманыңардын нурун күчөттү деп, момун адамдар Куранды укканда кадимкидей иманы күчөп, көздөрүнөн жаш агат дейт. Бул момундук сыпат жакшы. Анан кээ бир адамдар ойлонот, суроо берет да, мен ушунчалык аят хадистерди уксам деле жаш келбейт, мен мунафыкмынбы? Жок. Жүрөгүңүздө урмат сый болуп турса жаш чыкпаса ал башка маселе. Жаш деле ырыскы. Түшүнүктүүбү? Анан жүрөгүңүз дагы козголбой, көзүңүздөн да жаш чыкпаса анда коркуш керек анда. Анда ал башка маселе болот анда. Ошон үчүн бул иншаалла жакшы. Туугандар эми жандуу суроолорду берели. Бизде микрофондор бар да Мейдис Дамылам э. Жандуу суроолорду мына микрофон бар, Аскар Дамылам кечиресиң Майрамбек аба. Жазылбай калган жандуу суроолорду берсеңиздер, анан дуба кылып, намазыбызды окуп, анан бир сый көрүп, анан бизде Бишкекке кыбырап, жолоочунун жолдо болгону жакшы деп кичинекей бой менен кете берели, артыма жатып алып. Садагаң кетейин Дамылам. Өткөндө YouTube'та бул маселеге китеп менен кеңири жооп берген, бир аз мээнет кылып ошону жазыңыз чыккан. Соң кылып чыккан. Анан бул маселеден ынтымакты ыдыратуунун кереги жок. Экөө деп калчылдашып сен намаздан кийилот, мен кичине ынтымакты сактайын. Бирок туура жоопту мен YouTube'тан жооп бергем. Бир аз мээнет кылып угуп коюңуз, анткени мен мээнет кылып келдим. Мен бетимди көрүп алдыңыз, боюмду, мурдумду көрүп алдыңыз, а ушул бала экен деп издесеңиз эле чыгат. Китеп менен жооп берген жерим бар. Дагы Алла ыраазы болсун. Канааттандыңызбы? Канааттандыңыз. Жалпы жөн зикир кылып атат, ынтымакты бузбагыла туугандар. Дагы адеп маселеси берип калыңыздар. Жана апаларгачы,
мен бул калыс көргөн жерин ушинтип өрөткөн дебек эле. Эки ушул сөздү эки жерге регион карагын айттым окшойт. Баткенге барганда иншаалла бул жерден кыз алыш керек экен балдарыбызга. Экинчиси былтырда 2 жыл мурда да айткан, бүгүн да айттым. Кара көлдөн балдарыбызга бир кыз алыш керек экен деп. Суроо менен үнүңөздү, үнүңүздөр менен жандуу суроо берилет десем эч бирөө чыкпады да. Карасаңдар адептүүлүгүнчү. Эми бирок биз эркекпиз да, бергиле. Тамылам, суроо берип койбойсузбу? Жашыңыз канчада десеңиз деле любой суроого жооп бере берем. Ооба, азыр, азыр. Сиз бере бериңиз. Мурунку молундар бизге көп эме кылышат да. Мурунку молдолор күчтүү эле, касиети күчтүү эле, сууну кайнатып үйрөт эле, адамды ит кылып, эшек кылып мини үйрөт эле. Силерде андай жок азыр. Азыр силер күчүң эмеңер жок дейт да, касиетиңер жок. Ошо кандай илим болгон, ошону кеңири айтып койсоңуз балким рахмат тамылам, Алла ыраазы болсун. Бул суроо мага да көп келет эле. Илгери ушинтип сууну тетир агызып ийген, анан чайнекке нике окутуп койгон, эми бул көбүнчө сыйкыр аралашып кеткен касыйд илим болуп калат да тилекке каршы. Касыйда деп коет, анын жакшысыдагы болгон, бирок жакшысына караганда сыйкыры көбүрөөк болуп кеткен. Баягы Манас эпосун окусаңыз, ким Коңурбай келет дагы жердин астында бул Алмамбет 6 ай сыйкырды окуса, ал 1 жылга жакын сыйкырды окуган, күндү жадырмыш болуп, бул элесте иллюзия кылган. Ошол сыяктуу көбүнчө бул сыйкыр илими болуп калган, эми ачуу акыйкат болот, бирок айтыш керек. Кээ бирөө туура касыйдан окуган, бирок туура касыйдан окуган адам болор болбос нерсени иштете бербейт, анычы. Алланын кааласы болот, бул көбүнчө сыйкыр болуп калган. Ошон үчүн чыныгы ислам менен сыйкырдын экөө кошпогон түшүнүктөр да. Ошон үчүн молдо болсо эле сөзсүз сууну агызып кетсе күчтүү молдо экен, анан эшек айландырып ийсе молдо экен деген сөз ал өтпөйт ал. Эң жакшы нерсе сизге айтайын, жаттаңыз, акыйдада келет. Азамул карама ал истикама. Диндеги эң жакшы күчтүүлүк такыбачылыкты туруктуу улантып кармап кеткени дейт. Канча жыл багымдатты келип окуйсуз? Канча жыл тагачыңызды калтырбайсыз? Канча ушул илим ээлерине канча жыл урматыңыз бар? Канча ушул намазды калтырбай окуйсуз? Канча да ошол нерсе. Анан сөзсүз эле молдо болмуш үчүн асманга учуп ийлеп кетиш шарт эмес. Азыр буддисттер деле суунун үстүндө чуркап кете берет. Эгер биз ошого эле карасак, Абу Язид Бистами деген дамылдам, адеп ахлакта чоң аалым болгон. Усман халифасынан чыккан. Бирөө ушинтип суудан чуркап ушундай кылып, ушундай экен, күчтүү молдо экен десе шашпай турла деген. Үйүнө барып келип туруп айткан, бул дажжал, бул сыйкырчы жалганчы. Эмнеге? Мен үйүнө 10 мүнөттөй отурдум деди. Бир сүннөттү көргөнүн деген. Минтип аткан деген тамак ичкенден эле байкап койгон да, Алла жакын адамдар парыз эмес, важип эмес, сүннөт мустахапка карай турган адамдар болот. Атамдын суроосу менин укканыма караганда Алла Таала өлүмдү качан берет өзү билет, бирок алдын ала жайгазып коюу кандай деген сөз да. Ата эми ал нерсе жөндөн жөн чыгып аткан жок, динде жаңылык эмес. Аалымдар ал нерсени жер тартыш болот, маркумду эртерээк жерге бергиле дегенден келип чыгып атат ал. Бухари муслимде хадис келген, момун адам кайтыш болсо, эми аны биз укпайбыз, бирок хадисте келет, мени эртерээк жайыма алып баргыла, жеткизгиле, мен Алланын мага жазган жакшылыгын көрөйүн. Анткени кабыр момун такуу адамдар үчүн бейиштин бир бурчу болот. А күнөөкөр адам кайтыш болсо мени каяка алып баратасыңар? Көмбөгүлө мени. Анткени экинчи бир хадис келген, ал кабру хуфратун мухфарнар, тозоктун чуңкуру болот күнөөкөр жана кайырдын мусулман эместер үчүн дейт. Ошон үчүн эртерээк жерге узатуу максатында жай казылып коюлунса бул жакшы. Ниеттерге жараша амалдар. Анан атенеден эртерээк кутулабыз деп коюп атсак жаман нерсе. Бирок мен ойлобойм, эч ким кабырды эрте казганда атенемден эртерээк кутулсам экен деген максат эмес, балким шарият эртерээк коюлса деп. Анткени ата, анткени көлдүн кулуну болом, көлдө таласта айтышат аксакалдар. Адамдар музыка менен узатып жерге узатып коюп калган, эт жаназа өтпөй тургандай бышып жыттанып кеткенде койгон дейт. Ошонун жаманчылыгын көргөн биздин мусулман туугандар эртерээк берели деген тарызды, анан азыр пейил тарып калган экен. Адамдар бизде көлдө ар бир уруудан бир адам чыгып мындай эле бекер казса, азыр баардыгы той аш башка болуп барбай калышат экен. Анан мас адамдар казып калат экен кээде. Эми элестетиңиз, ошон үчүн ошол даярдык катары койсо, мен ойлойм, бул жакшы ниет илгери үмүт, мунун зыяны жокко деп. Жакшы жака жоорса. Сиздин сурооңуз? Кандай дейсиз? Башка бирөөнү алса болбойбу негизи? Сөзсүз ошону алыш керекпи? Болот. Эгерде иниси талак берсе, иниси өтүп кеткен алса болот. Алса болот, анткени карап туруңуз. Ага ини, эми муну жанагылар бурмалап чыкпасын, негизи алысталсын деп атабыз. Бирок бизде кыргызда бар нерсе эмне үчүн? Бул махрам деп коет, албоо муваккат, убактылуу болот бул. Инисинин никесинде, агасынын никесинде болгондо бул убактылуу болот.
енесі ажырашып кетіп, Құдай сақтасын, же талақ беріп, же жаңағы өліп қалса, 4 ай 10 күн. Валладина йутаваффауна. Күйесі өліп, ваязарун азо артына аял қалдырса, 4 ай 10 күн идда көтет, аза көтет. Анан күйесіне жаңағы енесіне шықса болады. Мақсат өзінің ағасының балдарына жақсырақ қарасын деген мақсатта. Болады ал. Аны мақұлдығы керек. Таққыр әлі түшінбей барбайын деп атса, анда ал өзі біледі. Түшіндіру іштерін чоң адамдар айтыш керек, аялдар іштеш керек. Сіз айтсаңыз анан неме қызығып атады деп жаман ойлап қалышы мүмкін. Мысалы, сіз дегенде басқа бір айтыш айтпасын. Ұлы мұңды салыш керек, оға тұрған аялдарды салыш керек. Сен балдарды ойла деп. Анан таққыр әлі ал мені вукусым демес деп, чуасташым сөйлетіле вукус деп. Ал мені вукусым демес десе, өзі біледі мейлі. Балдарыңды қорғылба дейміз анда. Шүнше әлі вукусты таңдап атсаң дейміз да. Дағы Қолдан келішінше көп қимыл әрекет қылбай оқыған жақсы. Өйткені Құранда аят бар, "Оқуму лиллахи қанитин". Абдул ибн Масуд радиллаһу анху Бухарида хадис келген тафсир бөлімінде "Оқуму лиллахи қанитин" деген аят намазға түшкен қунут болып тұрғыла дегенден мәнісі көбінше ашықша қимыл әрекет қылбай тұрғыла дейді. Мысалы, бұл қырғыздарда біздегі мұсылмандарда көп емес, бұл кейдем араб туғандарымызда ал жерде ысық болады, ұқсайды, басқа болады, ұлама мындай қылып қалышады еме. Алардың ал жеріне көңіл бұрбайыз әлбетте. Бірақ көп қимыл қылбаған жақсы болады. Бұл әдепсіздік қатары бағаланады. Өте көп қимыл бір рүкінде 3-4 рет қайталанып кетсе, көп амал болып намаз бұзылып қалыш қорқынышы бар. Умар радиаллаху тағала анхуның уағында бұл Муснадул Базар деген хадисте келеді. Бір адам намазда тұрғанда улам чекесін тырмап, биягын тырмай бергенде, Умар одан қарап тұрып зейініге айтқан екен үшкіріп. Лау хаша қалбуху ласаканат жаварихуху. Оның жүрегі шындап намазда қорыққанда денесі тыныш тұрады еле деген. Бұл кісі ағамыздың сұрауы, біз гесте іштейміз деп атады. Анан гесте іштейміз деп атпай ба? Анан кейін жұмаға келуің шығып болады, кейде болбайды. Бұл бойынша ошо жұмыстың басшылары менен бір сөйлесіп келген графикті түзіп, біз мұсылман адамбыз, еркекпіз, жұманы қалдырбағаныңыз жақсы, қандай болады деп бір астынан өтіңіз, уақыт график түзіліп қалса келе аласыз. Бірақ график түзіліп келе алмай қалсаң, сіз үзірлеусіз, сіз пешім оқисыз. Неге? Анткени бұл Қырғызстанның жүрегі жана мелис тақсырыбыз дамылабыз айтқандай. Бұл жерде бір басқа жерде свет өшіп қалса, бұл жерде чип болып қалса, бүт эле жұмысшылар шығып кетишет екен да, оор. Бүткіл Қырғызстанның светін қамсыздап атады, туралы. Ошон үчүн сиздер оор жүктөсүздөр, колдон келишинче жума намазга келесиздер, кокус болбой калса эми Аллахым көрүп билип турат. Анткени сиз жуманы курбанчылыкка чалып пешим окуп атасыз, бирок башкалар жума окуп атпай ысыкта. Такиф менен такиф деген кондиционер менен. Балким сиз ошону сонун алып атасыз. Канаса экем телефон ачып берсеңиз, жана мен мелис тамылдарыбыз Алла ыраазы болсун, астына чейин түшүрөбүз деди эле. Бул жолкузун үстүнөн көрсөтүңүздөр жанан кийин деди келип, тестин үстүндө илхам келип, эки сапыр жазып койдум. Қаракөлдіктерге. Сіз ойлатып едіңіз шоны. Оқу айлатынша ілі кетейін дедім, мен оқытып естіп шын тұғынан. Тоқтоғыл кесіп, бұл молда қандай молда, тұрып кетеді екен, ана нұр оқып еткен, деуі келе, түзі келе молда ұз бойға жараш әлі. Тоқтоғыл кесіп, мүректөй, қан таратқан жүректөй, топтолған көп-көк суысу, тостойған көзді үшіректөй. Никедеге бірақ, башқан елестетіп кетпек еле. Бийіктен қарап той бойсың, келечек сырын болжойсың, талай сырын жашырып, бір қозғалып қойбайсың. Сіздің қараған ұшындай сезілеткен да. Қалыс үшін айтқан екен де, ұғып пешім оқи өресі егер қалып қалсаңыз. Келген әрекет қыласыз. Атауыздың, мен ата деп қайырлайын, ба, диндегі жақсы болуусуз да. Атауыздың құрағында сіз сұрос өте жүйелі сұрау екен, мен ошо медицина тармағында емгектенем, бізде жуғанға шарт жақсы, кейде мешітте жақсы жуылбай қалышы мүмкіншілік. Негізі жақсы эле жуушат, бирок кейде арқандай абал болып қалады екен, ошо бір жайды жуғанға даярдап қойса болобу болады. Оны ошол бұл жердегі имамдар менен қазият менен анан бұл жердің шаарлық басшысы менен қарап шешіле тұрған мәселе. Сондай шешсе болады, жоқ сөзсіз деген мәселе жоқ. Шетсе болады. Анткени араб өлкөлөрүндө эми араб кулу болуп арабтар бизге үлгү эмес, бирок такыбачылык илим менен. Бирок алар ушул маселени чечип, ээнирээк жерде таза жууп, анан алып келе тургандай шартты карашкан. Муну караса болот. Максат жаназа өтө тургандай, усул толук боло тургандай болсо максат бул жерде. Жакшы, жакшы, анткени сиз ошо тармактын адисисиз да. Тууганым хадис кутсий деп атасыз да. Ал кутсий, ал хадис кутсий деген ба Алла Таала өзү мааниси Алла Тааланын кулу пайгамбарлар жеткирип берет. Алла Таала айтты деп. Бұл жөнөкөй хадистен жогору турат. Кыяматты 50,000 жыл күтөбүз деп биринчиден билбегенди билбейм деп айтыш керек. По-моему деп чапташтырып кете берген менен Аллахтын асында өтпөй калат ал. Илим акыйкат ошондой. Мен муну билбейт экем. Чындап мен муну окуюн таксырым билбейт экем. Анан тафсир илимин окудук анда келет акыреттин бир күнү бул дүйнөнүн бир күнү менен болбойт, көп күнүнө тете деп. Анын цифрасында так унутуп калдым, бирок көп күн.
илимде баягындай так билбесең айтпашың керек. Анан үчүнчү, ал күндүн канчалыгын китеп илимден тактайлы, бирок андан да маңыздуураак суроо акыркы оңдоп кеттиңиз. Кантип ошо күндү мүшкүлүнөн кутулабыз деп. Бул ойлойм, бул зарылыраак. Вакыт маселе Алланыкы да. Аны бир элестетиңиз, математика эсте алгебрадан чыгарып эсептеп чыгып туруп, бирок даярдык көрбөсө, аны билген менен эмне пайда? Жок, түшүндүм. Суроону кененирээк түшүндүрүп коеюн дегеним. Анан ошондой күндү негизги суроо ушундай болуш керек, кантип жеңил күтүү үчүн деген сөз. Кудай көрсөткөн шарият менен жашап, колдон келишинче динди карманыш керек. Намаз, беш маал намазыңыз мындай. Алланын буйруктарын так өтүп, пенделердин акысына кирбесеңиз, кыскача айтканда ушундай. Жеңил болосуз. Анткени караңыз. Куранда Аллах Таала айтат: "Иннал ладина каалу роббуна Аллах". Биздин жаратуучубуз Аллах десе, суммастаком кийин билген шариятты бекем карманса, тийип качып эмес, оңго солго эмес, бекем жакшы карманса, жакшынакай толуккандуу карманса, татаназзалу алейхимул малайкаларга өлүм периштеси келет. Тафсир Табаридин айтат. Өлүм алдында айтат, сүйүнчү кабар, куш кабар. Алла тахофу, өлүмдөн, кабырдан, тозоктон коркпогула. Вала тахсан артыңарда үй бүлө бала чакыр атеңерден кыжалат болбогула. Ва бушуру бил жаннати аллати кунтум туадун, биз алдыдагы бейиш менен сүйүнчүлөйбүз деп. Ошол тафсир Табариде айтышат. Кыяматта тирилгендерде жаныңарда коштоп жүрөбүз, эсеп кысап абалында да силерди коштоп жүрөбүз жаныңарда дейт. Демек иншалла ошол шариятты бекем билгенден кийин ошого ылайык кармануу, адамдарга пайда келтирүү, анан шариятка пайда келтирүү. Кечирип коебуз, бул жерде бир агабыз. Бул коланы ичиш керек, ичпеш керек дегендер. Тоготор жооп кандай болот? Ичпеш керек. Анткени иче бер эмнеге дегенде, ал сен бойкот кылган, Кыргызстан бойкот кылса деле 1% анан экинчиден бир ошо Кыргызда иштегендерге пайда келип отпайсың. Эмнеге биз ичке өндүрүштү колдобойбуз? Мен тааныбайм жана алайкууну вообще тиешеси жок мага. Бирок мен айтам, алайкууну өзүбүздүн сууларды жана окшогон нерселерди колдойлу. Бул биринчи. Экинчи, 1% ал масштабтуу алып караганда 1%. А Кыргызстан бюджетинде ал чоң эле нерсе болот. Ошон үчүн ага бойкотко бекем туруш керек. Бейкүнө балдарды өлтүрүп атат ошонун акчасына. Бул эки. Үчүнчүсү, жанагы Ибрахим пайгамбар отко ташталганда Ибни Касир Димашкый деген аалым пайгамбарлар тарыхын жазган. Бул өтө тарыхчы адам Ибни Касир Димашкый. Тафсир неси? Ошо киши ушул окуяны хадисти алып келет, сахих хадис. Отко ташталганда ошол жанагындай куштар, бир куш сууну жанагындай алып келип отко сепкенде, эй сен бул ушундай улуу отко сенин сууң эч нерсе болбойт дегенде, ал менин ишим эмес, ал Кудайдын иши. Мен кайсы тарапта, позициям кимдер менен, кимдин тарабында турам, ошол мен үчүн маанилүү дейт. Анан үчүнчү, төртүнчүдөн, мейли башка бирөөлөрдү ойлоп кол, биздин ден соолукчу. Сахарный диабет ооругандар көп, тигинин сахары көп, жировой гепатоз, ашказан өт, могул жерде бүт ооруларга алып келип атат. Анан төртүнчүдөн, биз эмне үчүн мусулмандар бекем тура албайбыз? Булар шылдыңдап атат да бизди. Ошон үчүн буздан баш тарткан анан анча-мынча бизнесмендер ошол өлтүрүп аткандарга жардамдашпай эле койсун. Алардын бизнеси ошол тармактан өнүкпөй эле башка тармактан өнүксүн. Айбек аба деген бар, Алла ыраазы болсун, мага чыкты ошол кола, пепси коладан канча миң чоң ири өлчөмдө доллар менен мага сунуш түшүп атат. Эмне кылайын? Менин сөзүмдү угасызбы, сыйлайсызбы мени? Мен өзүмдүн урматымда эле жок болушум мүмкүн, бирок мени сыйлайсызбы? Ушул жооп айтсам сыйлайм. Баш тарттыңыз, канча пайда болсо да баш тартты. Мейли биз баш тарталы, сиз баш тартыңыз, башкасы өзү билет, бирок биз баш тарталы. Жөн эле кымызды ичели, жөн эле өзүбүздүн жармабызды ичели, ичпей эле койчу ушу атың өчкө пепси менен коланы. Түшүндүңүз да, жеткиликтүү эле жооп болду да. Керчелес ата, башында айттыңбы жана имандын алты шарты? Ошонун бирөөсү эме да, өлгөндөн кийин кайра тирилүүгө ишенүү. Ал басы баадал маут. Ооба. Эми баягы ал негизги менин айтайын деген максатым тагдыр болчу ошон үчүн. Жок, мен ушул эме деп сурайын да. Өлгөндөн кийин тирилүүгө ишенүү, демек бейишке, өлгөндөн биз тирилебиз да акырет күнүчү. Демек бейиш тозокко адамдар түшкөндө тирүү боюнча түшөт да, өлүк адам түшпөйт да. Ооба. Өлүк адам түшсө сезбей калбайбы? Куллама надыжат алейхи жулудухум дейт. Сураңыз, сурнай тартылат. Аалымдар да акыйда илиминде тафсирде эки сурнай же үч сурнай дейт. Туурасы эки сурнай. Биринчи сурнайда баардыгы өлөт, экинчи сурнайда баардыгы тирилет. Тирилгенден кийин эсеп кысап болот, анан тирилгенден кийин эсеп кысап болот махшарда. Андан кийин адамдар бейиш тозокко түшөт. Анан тозокко түшкөндөргө мен катуу айта бербейм сабакта, бирок сиз сурап калдыңыз, сезим ушунчалык болот. Жанагылардын терисі шыпырылып күйүп түшкөндө кайрадан жаңы терилер менен каптап турабыз дейт. Сиз айга жакын экенсиз го, кармай бербейсизби? Маселе мындай бир тууган.
так-так жооп берейин. Илимде, китептерде, Ханафи мазхабта ошон ичинде Роддул Мухтар деген фатва берилген китеп бар. Бул 25 томдук болуп чыкты, машалла. Ошондо келет. Паттема бар. Вала ибрата би каулил муаккитин. Календар менен айткандардын сөзүнө маани берилбейт деп келет негизинде. Анткени сахих хадисте сумил руяти айды көрүп ороза туткула, вафтырул руяти айды көрүп орозуңарды ачкыла деген. Кайран асыл раматылык чубастаз бекем турат эле ошол нерсеге. А календар менен деген Ханафи мазхабта кээбир аалымдар айтканы бар, Шафии мазхабта кээбир аалымдардын айтканы бар. Анан бул жанагындай Туркиянын эмесинде кээбир мамлекеттердин нерсесинде калыптанып калган себептен алдын ала белки кээбир адамдарга белгилүү болуш, план коюш үчүн жеңил болуш үчүн акыркы убакта колдонулуп аткан маселе. Негизи китепте экөө тең бар сөз. Бирок салмак коюла турган жер жанага айды көрүп дейт. Эми сиз муфтиятты алып жанагында айтсаңыз орозоңуз бузулуп калды деген сөз жок. Баары бир исламда аз сандагы аалымдардын сөзү болуп атат. Бирок муну сиз менен биз эмес аалымдар кеңеш муфтият иреттеп иретке коюп чечиш керек. Ошол туура болот бир тууган. Садагаң кетейин таксырым. Ханафи мазхабта маркумдарга Куран окуса собу жетет. Экинчи Малики мазхабта Куран окуса собу жетет. Шафи мазхабта Куран окуса собу жетет. Ханбали 4-чү мазхабта Ибни Куддам аль-Мактиси деген аалым, аль-Мугни деген 10 томдон ашык китеби бар, менде бар Дарул Хадис басмагы. Ошондо да Ханбали мазхабта 9-да жетет дейт. Кээбир гана заман бап кече жакында чыккан Ханбали мазхабтагы кээбир аалымдар Куран собу жетпейт деп айтат. Эми ал кишилерде бир карманган далили бар. Сиз башта оорукпай Куран собу жетет дегенди карманасыз, ынтымакты сактайсыз. Ынтымакты сактайсыз. Кээбир аалымдардын ушундай айтканы бар, эми заман бап аалымдардын жетпейт деген. Бирок мен сизге далил келтирип атам, 4 китепте тең Куранды собу жетет деген бар. Анан албетте, баягы Куранды маркумдарга эле собуна арнап, тирүүлөр Куранды жаттабай калбашы керек чындыгында. Тирүүлөр да Куранды окууну үйрөнүш керек, бирок маркумдарга собуп жетет иншалла. Эми сиздер эмне кыласыздар дейм да талашып. Аалымдарга, китептерге таштап койсок, маселе чечилеби дейм да. Туурабы? Сиздер угуп амал кылыш керек. Түшүндүрүп бере аласызбы? Эми Кудай Таалам ошол ден соолук берсин, эми дарыгерлер 100% айтып, Курандай, сүннөттөгүдөй баспай калат деген сөз эмес. Алар медицина илими өзү, тажрыйбанын үстүнө курулган илим. Тажрыйба көпчүлүк учурда болот, кээде болбой калат, Кудайдын айтканы болот. Ошон үчүн мындай аракетин көргүлө, эртең бизди күнөөлөбөгүлө деген сөз. Бизге тапшырылган анализдердин негизинде ушундай буга чейинки пациенттерди дарылаган негизинде ушундай болуп атат. Эми ал жагы Кудайдан, Алладан бир дуба кылгыла. Бул дубада көп маани бар деген маани бул. Ошон үчүн сиз дуба кыласыз, дамламдан дуба алып, мелисабад элдин жүгүндө жүрөт, ал кишиден дуба алып, э Кудай деп өзүңүз таашта туруп, ушу карындашым басып кетсе экен, о Кудайым деп ушу ден соолугун сурап дуба кылыңыз. Бул боюнча мына могу бештик үй бүлөгө беш хадистин акырында ошол дубалар келген, ден соолукту суроо дубасы, ошону окуп дуба кылсаңыз да болот. Түшүндүңүз да? Кадимкидей Кудай Таала менен баарлашып сураш керек, жандуу сураш керек. Устаздар күйтөт, бирөө колун көтөрүп алган, уйкусу келип атат, башка нерсени ойлоп аткан, тили күбүрөп сурап атат, ал болбойт дейт. Бул жана дордойго оруп алып, эй бут кийим бересиң бербейсиң мага баарыбир дегендей эле болуп калат дейт да. Андай эмес да, адам муктаж болот да, Аллах менен жандуу сүйлөшүп сураш керек. Тамда мазан убага кирип кетпедиби? Жакшы элеби? Дагы суроолор болсо бериңиздер. Садагаң кетейин тууганым, акыйда илимин жакшы окусаңыз, мындайча айтканда эмнеге жакшы окусаңыз дегеним, ошол мусулман эместердин китебин, дүйнөлүк адабият классикасын, мировая литератураны окуганда ошонун ичинде келген 100% кабылдап, ал жерде буддизм, шаманизм келсе же сатанизм келсе ошого сыйынып кеткендей эмес деп мындай бир история катары, тилди байытуу катары, акыйдаңыз антиврус бекем болуп анан ооп кетпеген, көрөчү буларды эмне деп жазды, ой жүгүртүүлөр кандай, эртең мен буларга дин жеткирип калсам, логика мышление билейин деген илгери максатта окусаңыз жакшы. Анткени кече жакында мен орусча китеп, орусчаны чыгарып орусчада сабатыш керек болуп атпайбы, анан тез окуп ошол нерселердин бири эменин окудум. Анна Карениненин Лев Толстойду окуп чыгып атам азыр, бүтөйүн деп калдым. Андан сырткары француз писатель Антуан де Сент Экзюпери дегендин Юний Паштальон дегени бар, маленький пристань, ошону окуп атам. Максат деп оозду ачып, эй Кудай көрсө биякта жаткан турбайбы деген эмес. Куран сүннөт бар, булардын тилин билип анан булардын эртең барып калсак ошону биз айтабыз да ошолордун тилинде, туурабы? Ошондой максатта болсо бир жөн. Бирок андан алдын бизде зарыл китептер бар, ошондо сөз окуңуз, ал окулуп зарыл китептер калып кетпесин. Иә, мендеби бизде мусулманчылыктабы? Биринчи арабча үйрөн, арабча Куран окуганга өтүш керек. Арабча Куранды күн сайын бир парадан. Экинчи, андан кийин Курандан кийинки эле хадис топтомдору бар,
Riyad-ı Salihin İmam Navavi'nin şu hadis kitaplarını okuş gerek Kur'an'dan kiyin. Andan kiyin alımlardan o üy bülü ocağat, zeket et, şunlar da okuğandan kiyin anan belgeleri de okup durgan cakşı. Hem kalarsanız 10 kitap yazıp cönetip koyun mail savağınızdan. Alıp okusanız buladı. Bırak hem kitap okuğan ne gizli cakşı. Olgun da tahsilen tetmiş gerek. Misal meske aytayım. Samuraydın kılıçı, Bedni Papa, Bagati Papa, Ошону окуп алса шунчалык ылымда дүйнө коргулуп таштаган анткени ал Кудайга ишенбеген жана эмелерге болуп атпай ондай дүйнөнү Кудайдын ордуна койгондордун. Ошону окуп алса ушундай болот турбай деп бир отоло зыкым болуп мындай болуп кетпеш керек. Бир окуп коюш керек, ар жагына өтүп кетиш керек. Бир өлкөнүн өнүгү сырлары Снеллман, Финляндия страна белых лил. Аны окуп кет, бул казармадан жашоону баштапты. Давай баарыбыз казармадан биринчи эмени баштайбыз деп бир отоло таасиленип кетпейт. Ал жерин алыш керек, ал баш жерин таштап кете бериш керек. Akidanı baştan okuğandan kiyin. Japcağınız, sveji, jaşan bolsağınız sizge çoğup ketet. Antkenim nege bunu aytı otam? Kırgızstan'da gebir jamaatlar bar tileke karşı. Biz önügü üçün Evropa'nın kitabın basıp okuş kerek degen jamaat bar dini. Ançalık emes sadağın keten, ançalık emes. Tüyün kazıp kelsek, men buna Antoine de Saint-Exupéry'nin köp kitaplarını ünitip salıştırıp çıksam, Kudayga anın, Kudayga kayrılgan dualar bar, bizdin Payamsulam dualarını ile uğurdap kotorup algan da. Mudras jönünde söylegendere. Эми чыпыйган жынсы кийип алсаңыз, анан тартпайын десеңиз, томолон түшүп кете турган болсоңуз, айла жок тартыш керек болот. Ошон үчүн эркек адам кененирээк шим кийген жакшы. Анан мындай чалынып, бузулуп кетпейин десеңиз, зарылчылык үчүн тартса бир жөн. Бирок намазда ашыкча кыймыл аракет кылбаган жакшы. Анан футболка сиз үйдө мындай кененирээк кийүү мүмкүнчүлүгү бар болсо, кой деп жерип, анан футболка жана окусаңыз, намаздын астында мындай бир жеңил адептик катары бааланат. Анан ысып кетип, сиз жумуштасыз, кийип келдиңиз ушуну, азыр барып келе албайсыз эми пешим, ал болсо ал макруу болбойт ал учурда бир тууганым. Бул мүмкүнчүлүк болсо деген маселе бар. Түшүнүктүүбү? Мүмкүнчүлүк. Бышып, бышып тошуп кетсеңиз эмне кыласыз эртең элестетиңиз? Мени көрүп боруңуз ооруп кетип атабы? Дагы Аллах разы болсун. Дамынан дуа кылыңыз. Анан жамаат бар бекен. Садагаң кетейин иним. Садагаң кетейин иним. Садагаң кетейин бир бор иним. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям хадисте айтат. Хадисте айтат. Бул сахих хадис. Экинчиден муну Шафи мазхабта чоң миңден ашык китеп жазган Абдурахман Жалалдин Суюти деген халифалардын тарыхы деген китепте айтат. Сатакуну хилафату мин бади 30 сана. Мен өткөндө кийин халифачылык 30 жылга гана уланат деген. Сумма такуну мулкун ва имара. 30 жыл халифачылыктан кийин падыша ушундай амирчилик падышачылык гана болот деген. Бул бир. Бул хадисти моюндайбызбы? Моюндайбыз. Хадистен кийин халифачылык темасы шариатта. Акыйданын негизги өзөгүбү же бул фиктагы маселеби? Акыйда да негизги маселе эмес халифачылык. Халифачылык, халифачылык, халифа, халифа дебесең имандан чыгып кетесиң деген сөз эмес. Ал жерде Аллага иман келтирүү ушундай шарттар экен. Халифачылык фиктагы маселе. Адамдар башаламан болуп кетпесин, бир башчысы болсун деген маселе. Андан кийин үчүнчү маселе. Халифатты, халифат деп ойлогон ою жакшы болгон менен мунун түбүндө кимдер чыккан? Тетиги Англия колонизациясы чыгып мусулмандар ичинен мен ушунча болуп калды ачык айтайын. Ичинен бузуп тазалайын деп мусулмандар ушундай каршы каршы кылышкан да. Ошон үчүн садагаң кетейин бир тууган 4-чү акыркы далил Азрет Умар радиллаху таала анхунун учурунда уурулук күчөгөн. Ачарчылык катуу болуп амул мужаат дейт. Катуу бир каачылык жыл болуп ачкачылык күчөгөндө Умар радиллаху анху Пайгамбар таалимин алган. Пайгамбар ал туурасында айткан: "Иктаду биллазайни мин бади ва атту алейха мин наважиз". Менден кийин өзгөчө эки сахабамды бекем кармаган кыл Азрет Абу Бакр Умар деген. Ошо Азрет Умар падыша халиф болуп турган учурунда ажы болуп турганда уурчулукта көгүн колун кескен эмес. Кол кесе турган өлчөм болсо кескен. Эмнеге? Булар курсагы ток болуп уурдап аткан жери жок. Мен баардыгын кессем азыр баардыгын чекеден колу кесилип кетет. Буларда шек күмөн бар. Хадис башлам. Адриул худуд би шубхат мастататум. Колдон келишинче 99.99 Алланын хатын тургузам дегенде 1% 99 астында хатты тургузбагыла деген шек менен туруп калса, хатты тургузбай Аллага ташырып койгула деген. Азыр биз андай маселе зордук, зомбулук менен эмес иним. Азыр илим, билим менен чечиле турган маселе. Ошон үчүн сиз жашсыз, туура булактан суу ичиңиз, иншаалла илим окуп, Бишкекке барыңыз, ал маселе чечилет. Бул маселе биздин Кыргызстанда тукум куруп калпарып коет, тетияк болуш керек.
Kanaattandınız mı? 4-5 varan menen cevap verdim be. Бир үйдө жаман көрбөйлө тууган. Баарыбыздын карманган динибиз бир, мусулманчылыгыбыз бир. Болгону туурасын ичиш керек. Илимди бир аз окуш керек, илимди окубай туруп эле анан халифат кол кесиш керек, зина кылгандар 4-5 ичиш керек. Болбойт андай. Болбойт андай бир тууганым, болбойт. Болбойт. Адамдар ошону аң сезимен түшүнүп жетсин. Болду, э? А мындай суроону көп провокационный суроону сурабаңыз садагын кетейин. Очень понимаю вас, братан. Бир тууганым, садагын кетейин бир тууганым. Ханафи мазхабта канча китепте келет? Кээ бир алымдар баягы сүннөттү окубасың дейт, кээ бирлер милдет эмес го, бирок окусун дейт. Үчүнчү сөз туура шашылыш болбосо, башка адамдар кыйнап, эми таксир боло эми дей бербесе, сапарга кошо чыккан адамдарга жүк келтирбесе, сүннөттү окуганы жакшыраак дейт. Күнөөкөр болбойсуз. Бирок кандай күнөөкөр болсуз? Парз менен важипти таштагандай күнөөкөр болбойсуз. Бирок мүмкүнчүлүк болтуруп эринип таштасаңыз, пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллам жекирип коюу бар кыяматта. А сүннөт деген жеңил эмес да. Күнөөкөр болбойсуз деп. Сүннөт неге? Элестетиңиз. Бир адам намазды окубай, сүннөттү окубай, шашып барат, парзды окуй бересиз. Кыргызстанда ушундай экен. Жөн эле өзүнүн машинеси сүннөттү таштап кетканда барып карасаң, кафеде сүйлөшүп, чай ичип отурган болот. Сүннөт тез эле кос садагын кетейин. Мен сизге хадис куси менен жооп берейин. Достоверный, 100%, 100% гарантия менен айтайын. Сахих хадис. Бухарисинде хадис келген. Алла Таала хадис кудсиде айтат, ал кудсий деп сиз айтып атпайсызбы? أكثر ما يتقرب إلي العبد بالنوافل. Пенде мага парз менен важиптен кийин эң көп жакындаганы нафил менен жакындайт дейт. Сүннөт нафилден ичине кирет. Мүмкүнчүлүк болсо сүннөттөрдү окуп жүрүңүз бир тууган. Окуп жүрүңүз. Анан эгерде кыйынчылык болуп, кыйналып кечигип жатсаңыз, анда айла жок парзды окуйсуз. Түшүндүңүзбү? Мисалы мен өзүм колдон келишинче сүннөттү калтырбаган аракет кылам. Ал башка мазхабта, ханафи мазхабта эмес, алардын өздөрүнүн далили бар. Бизде күчтүү хадис бар. Шейх Таханави Иалау Сунан деген 20 томдук китепти келет. Нахан Набию саллаллаху алейхи ва саллам салатул бутайра кыска кемчиликтүү намаздан тыйган дейт. Бир рекет бизде кыска намаз болуп калат. Ал исламдын башында болгон, кийин өкүм өчүрүлгөн, бизде толук кандуу. 3 рекет витр важип бар, ортосун белбестен туруп. Оо? Кандай дейсиз? Анда санда окубаңыз. Ханафи мазхабта бизде айтып атпай өкүм өчүрүлгөн деп. Аны үчүн сиз анда Шафи мазхабта толук отушуңуз керек. Шафи мазхабтын жол жобосу боюнча дешиңиз керек. Анан биз эми баягы мазхаб таштап кете тургандай садагын кетейин көзүмүштө кете эмеспиз да. Туурабы? Мында жакан дөскө карап бутту сызган жакшы да. Менки бою кыска, бут деле кыска да. Сапарда отпайды анда. Сапарда жам намаз бар бизде. Жок, бизде Ханафи мазхабта жам намаз жок. Башка мазхабта жам намаз бар. Аларда сапар дөзүр дейт, бизде жок. Бизде сүрөттөн гана. Акыркы убактысына кечиктирип барып окуп, анан кийинкисин башында окуса болот, бирок өз өз убактысында. Эмне үчүн Курандан аят бар? Инна ас-салата канат алал муъминина китабан мавкута. Намаздар өз өз убактысында фарз болгон дейт. Жибрил беришти атайын асмандан, бул намаздын баштапкы убактысы, бул акыркы убактысы деп атайын баяндап келип түшкөн. Бизде ажыга барганда гана. А башка мазхабталардын далили бар. Эми сиз мышта кетемесиз, ошон үчүн сапарда жаңылбайсыз. Бирок бар ал башка мазхабта. Еще есть кое-какие вопросы? Там написано, когда кемер табын азды, ошону көрсөтпөй окуш керек. Илгичтиби, кемердиби? Көрсөтүп койсо эмне болот экен? Жазуулары бар бекен, жагандай? Билимче намаз окуганда көймөгө түшүрүп кемерди көрсөтпөй окуш керек деп эми курсагы мындай фигурасы билинип калып адамдар ыңгайсыздык жаратуу деген максатты айтышы мүмкүн, бирок ал эч кандай намазга зыяны тийбейт. Намазга тыяны кийбейт. Бир адам жакшынакай кемерин байланып туруп, ошол бел куруу менен илгич менен окуй турган болсо, ал зыяны тийбейт. Ал сөзсүз толук кандуу окуучу муну жабыш керек деген маселе жок. Жазуу болуп калып, башка болуп калса бир жөн анда. Бир азан менен 5-6 күндүн каза намазын окуса болот. Болот. Мухтасар укуяда келет. Ва юаззину лил фаитат ва юким. Каза кеткен намаздар азан айтып, кооматта айтат. Бирок азыр азан айтпаган жакшыраак анткени азан өз убактысына айтылат го. Анан бөлөгү убакытта азан айтса, бул каза эле окуп жүргөн турбайбы дейт. Коомат менен окуган жакшыраак. Оон жумага жетишпей калсаңыздар пешим окулунат да, анткени жумадан кийин жума каза кылып окулунбайт, пешим окулунат. Түшүнүктүүбү? Ошону эми мугалимдер менен жакшы чечиш керек, чындап сабак болуп калса майла жок, пешимде окуйсуз. Эми бир жыл калып турга бир тууганым. Кудай өмүр берсе канча жума окуйсуз, туурабы? Муну большая проблема кылбаш керек. Эми кудайым бир жыл калып тур. Сөз мугалимдер душман тутпаш керек да. Ал айтышы мүмкүн окуп калгыла деп. Туура эле дейбиз, мектепте окуп калыш керек. Кудай буюрса канча? О, окуп бүткөндөн кийин сурайбыз сизди. Жумага келип атабыз деп мен стафтардан сурап турам сизди.
Келбей атат десе, посмотрите. Садаган кетейин. Садагаңыз, баарыңыздарын садагаңыздар кетейин. Ошол Саудияда, Мекке менен Мадинада сабак окутуп аткан устаздар айтат, кайтып барганда шаарыңарда фитна кылбай, кайсыл мазхаб расмий болсо, ошону сыйлап ошого каршы чыкпагыла. Деген эми ал бар болсо эми ошону кармануптур ага эметпеңиз, ага өзүңүз намаз окуңуз, урушуп конфликтке барбагыла, анын канааттанган ошол экен, сиз өзүңүздүн ханафи мазхабты кармандыңыз. Анан өтө эле чектен ашып туура эмес кылып атса, биз аалымдар аны менен түшүндүрүү иштерин жүргүзөлү. Кандай дейсиз? Бирок устаздар ошентип айтат, арыдан бери болгула, барып сыйлагыла деп айтат да. Илим окуш керек. Бардыгынын даасы илим окуш керек. Ошондо маселе чечилет. Бирок ынтымак сакташ керек. Эгерде бүгүн биз ушундай бөлүнүүгө жол берип, кызыл чектен аша турган болсок, кыйын болуп калат эртең. Адепти сакташ керек. Биздин ханафи мазхаб, расмий мазхаб ошонун адебин сактап, жалпы эрежени тутунган жакшы. Сиз менин үйүмө келсеңиз, жөө мен өзүм ушундаймын деп кирээ элгечке душка кирип кетсеңиз, мен үйүмө киргенде душка кирем десеңиз, мен капа болобу, болбоюмбу? Бул кокуй эмне аялымды көрүп калды, кызымды көрүп калды деп жаман ой кетет да. Ар ким өзүнүн үйүндө жамандык оногу бийлейт болбой, бул жерде баарыбыз адепти карманыш керек туугандар. Талаш тартыш чыгарбаш керек, туурабы, туура эмеспи? Анан бир үйдө төрт бир тууган болгон, төртөө тең жамаатка окуй албай калса жаман болбойбу? Ошон үчүн түшүнүктүү бололу, ынтымактуу бололу, анан илим окуйлу. Түшүндүңүзбү? Дагы? Эртең каракөлгө келе турган кылгыла анан э? Жарга такай бербей. Башынан 15 күндөн көпкө чыксаңыз толук окуйсуз. Бирок барганга чейин кыскартып окуйсуз, тияка жеткенге чейин, Бишкекке чейин баргандан кийин толук окуйсуз. Анан башынан 15 күндөн аз 10 күнгө келип барып, 10 күндө бүтөт деп уланып кетсе касыр окусаңыз болот. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям Бухари муслимде хадис келет, бир жоортуулга душман аңдыганы барып 10 күндөн азга. Көпкө уланып кеткен 1-2 ай ошо касыр намаз окуган. Бул баштапкы 15 күн каралат. Өзүңүздүн үйгө келип калсаңызбы, туруктуу жерсиз. Ооба, мүшүлүңүздү чыгара турган жериңиз, мал мүлкүңүз бар, ушул жерге келип калсаңыз толук эле окуйсуз. Бул жерге киргенге чейин кыскартасыз, бул жерден толук эле окуйсуз бир тууганы. Бул жерде жергиликтүүсүз да сиз. Жок, жок. Анткени бул жер сиз үчүн жергиликтүү жер болот. Инсалан расил журх деп келет ыктыярда. Өзүнүн ордунан агып кете тургандай болсо даратты бузат. Эми ал көбүнчө кан сыртка чыгып атат, ордунан агып кетти деген сөз да клетка кичинекей, аны микроскоп таап келип ордунан агып турбу, жок турбу деп карап отурбайбыз аны. Таарат кан аккан менен бузулат биздин мазхабта. Туугандарым, суроо берип калыңыздар, бир эки суроо, анан жыйынтыктайлы. Негизгиси акырында айтаарым, туугандар, азыр жакшы заманда жашап атабыз. Ушуга чейин чубаксат айткандай деле эл башчылар, журт башчылар динибизге бир опузалаган жери жок, туурабы туугандар? Өзгөчө ийним опузалаган жери жок. Кээ бир араб өлкөлөрүндө бизде диний эркиндик жок. Ошон үчүн ырксыбызды теппей, кутубузду качырбай, ондай бир жалпы адепти карманып, ынтымакты сактайлы. Баарыбыз ниетибиз бир. Ынтымакты сактап, өз ара араздашууга жол бербей, экстремизм, терроризмге жол бербей, бул жерден жакшынакай намазыбызды окуп, ынтымакты сактап, мусулманчылык мамилени бекемдеп, илимди алып, Кудайым бир сулууну урмат көрсөтө береби, ар жагында Кудай таалам берет иншаалла. Кандай дедиңиздер? Амандыкта кайра жолугалы. Тамдан дуа кылыңыз. Жамаат ыраазы болуңуздар, э? Алла ыраазы болсун. Тамдан. Бизде сый урмат биринчи орунда да, сиз батаңызды бериңиз тамдан. Сиздин батаңыз менин батам. Амин алхамдулиллах, ассаламу алейкум ва расулиллах, я раббил алямин. Я Аллахым, Аллахым, каракөлдүн элин баардыгын Аллахым, ушул дубаларын кабыл кылган. Бүткүл ааламды чексин Аллахым, сага гана улуктанып макбул болсун я раббил алямин. Я Аллахым, ушул каракөлдүн эли ыраазы Аллахым сиздерге. Иншаллах ушул келип каракөлдүн элине баардыгын Аллахым ушул иманга келип хидаятка келип калыштарына иншаллах Алла таалам сизди насип кылган болсун иншаллах. Каракөлдүн эли иншаллах баардыгы сизге ыраазы, сиздерге иншаллах үй бүлөңүздөргө, бир туугандарыңыздарга баардыгын Аллахым тынчылык, аманчылык, бириндүүлүк, ден соолук, узун өмүр алган элиңиздерге Алла таалам баракасын берсин иншаллах. Ушул кыргыз элине, ислам динине Аллахым чоң салым кошкон элдерден болсун иншаллах. Раббана атина фи дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабан нар. Рахмат. Жанаат Алла ыраазы болсун. Алла ыраазы болсун. Тамбылан мо китеп сизге, э? Белек тамдан.